саламатсыздарбы эмесе кеп программасы билим берүү министрлигинин бөлүм башчысы бакыт кадыркулов бүгүн билдиргенге караганда өлкөдө азыр 245 мектептин имараты авариялык абалда бардыгы болуп 2300 мектеп бар демек ар бир мектептін мектептин имараты ремонтко муктаж андан тышкары 400 дөн ашык мектепке суу өткөрүлгөн эмес ошондуктан алардын дааратканалары сыртта жайгашкан ар жыл сайын 1 сентябрдын алдында билим берүү тармагынын жетекчилери баланча жаңы мектеп курдук түкүнчө мектеп оңдолду деп мактанат алар мындай оптимисттик рапорттордун баарын чогултса мектептердин саны окуучулардыкынан ашып кетмектей чындыгында болсо мындай жеңиштүү билдирүүлөр негизинен билим күнүн майрамдоо менен гана байланыштуу жана 1 сентябрь өтүп кеткенден кийин эч ким аны эстебейт маселенин бары мамлекеттік каржылоо менен байланышты. өлкө өнүгүүсү ички дүң өндүрүмдүн көлөмү жана анын бир жылда болгон өсүшү менен ченелет билим берүү илим же маданият андай өсүштү камсыз қыла албайт тескерисинче алар қаржылы гана муктаж ошондуктан кайсы бир жактан бюджетти же кыскартуу керек болгондо эң биринчи кезекте маданият же билим берүүгө ақча акча азайтылат өнүккөн мамлекеттерде дагы ички дүң өндүрүм жана аны өсүшү ченелип негизги көрсөткүч катары пайдаланылат бирок ал жакта ошол өндүрүм өзү жогору болгондуктан пайызы жогору болбосо да бөлүнгөн акчанын көлөмү бир топ кедей мамлекеттерде болсо тескерисинче мисалга кыргызстанда билим берүү жалпы бюджеттин жыйырма пайызына жакын каражат бөлүнөт бирок ал болгону отуз миллиард сом же үч жүз сексен миң доллар көп жылдар бойы уланган каржылоонун жетишсиздиги мектептерде окуудан кейін балдарды калтырып багуу же спорт секцияларын толук кандуу иштебегенине алып келген советтик мезгилде спорт мелдештери класстар ортосунда ар башка жаштагы арасында мектеп район жана шаар аралық болып өткөрүлчү ошолордон кейін гана республикалык деңгээлде спартакиада же башка болчу андан тышкары ар бир мектепте адабият театр же илимий иримдер иштеп атайын адистер балдарды өндүрүш ыкмаларына да үйрөтчү ошондуктан мектепти аяктаган жаштар кайсы болбосун тармакта иштеп кете алган абалга жетип калчу азыр болсо окуй турган имараттар авариялык абалда же окуу китептери жетишсиз болуп жатканда андай деңгээл жок кайра эле чет өлкөдөн же эл аралык уюмдардан жардам сурамай азыр кыргызстанга мектептерди кошуна өзбекстандан тартып орусиянын газпром ишканасы казакстандын президенти жеке өзү же сауд арабиянын өнүгүү фондуна чейин курууда бирок баары бир мектептер жетишсиз ага коррупция да кошулат анткени эл аралык донорлор каражат бөлөт бирок курулуш иштерин жергиликтүү фирмалар өткөрөт акча болсо жергиликтүү адамдардын колунан өтөт саудиялык фонд тууралуу быйыл май айында да айтылган на сегодняшний день уже строительно монтажные работа 26. шести бүгүнкү күнгө карата алты мектепти иштери башталды азыр имараттар тургузула турган жерди түздөө жүріп жатат талаптуу конкурс аяқтағаннан кейін, егер анын жиынтықтарын сауд Арабиялық фонддун жетекшелеге жақтырса, ал мектепті куруу иштери дагы башталат будет одобрено там тоже начнутся необходимые строительно монтажные работы быйыл болсо пандемия менен байланыштуу аралыктан окутуу маселеси да чыкты андай ықмаға мугалимдин баары эле емес болып шықты. чыкты ата балдарына жетиштүү уақыт бөлө албайт ар өз иши өз мәселері көп компьютер интернет жапықтары жетішсіз, ошондуктан алар жүктүн баарын мектепке одаруға аракеттенет бирок ата эненин жетиштүү катышуусу жоқ бала жақшы тарбиялана албайт роль родителей в, ә, в развитии логического мышления жаш балдардын логикалык ой жүгүртүүсүн өнүктүрүүдө ата эненин мааниси зор эгер алардын жүрүм турумунда логика жок болсо кабыл алынган чечимдер акыл эстин негизинде эмес кайсы бир эмоция же ишеним же ырым жырымга негизделсе анын баарын күнүгө көрүп турган жана акыл эси калыптана элек жаш балдар дагы ошондой болуп өсүп чыгат дат страхах на каких то эмоцияхсуай он сам такой будет вырастать мар үстөккө бусток кошулууда кеп ошондо саламатта калыңыздар